Albette dışkı güçlerge yakpağanı Kırgızstan butuna turup murunkuday çöbelebi özün özü bilip özün aytıp böyle korulma kaldı. Bul jakpay. Bizdeki ayrım sayısatlarga Kırgızstan'dagı tınşılık tartık jakpaganı antkeni murunkuday bir balagıla koyup topulongula koyup мындай кызматка жетиш албай калды. Байлыкка жетиш албай калды. Ошондуктан албетте айрым саясаттарга, саясатчыларга биздеги ордого тынчшылык жакпайт. Ынтымак жакпайт. Бир бала болуп кетсе деп тилеп отурат ача. Бир бала болуп кетсе биз кайрадан мындай эл эл отканда чөнтөктөрдү толтуралык. Муна белгилүү акыныбыз барып айткандай жамгырдын кыян сели жерди бузат, адамдан чыккан бузук элди бузат. Элди бузат. Эми билесиздер, апрель революциясынан кийин айрым саясатчылар бийликке жетип алып, элдин мүлкүн талаптанууну, мародёрлукту башкарып, кийин кылмыш издерин жашырганын билесиздер. Туура бийде тууган жок деген сөздү унутуп коюп, колго тийген бийликти эл үчүн эмес, өзүн, өзүнүн чөнтөгүн, өзүнүн үй бүлөсүн байытканга жумшаган. Албетте 7 апрелден кийин көрүп турасыңар, мен өзгөчө көрүп турам. Тамекиге нанга акча сурагандар мына мен турам. Менден сурагандар. Чилеген бай, миллионер, мультимиллионер болуп кетти. Мындайлар жөнүндө мына унутуп калдык ичине Абдырайым Молдо деген акыныбыз болгон минтип айтканда ал киши. Жаман бийдин жүрөгү кара болот эмеспи? Издеген итке окшоп пара болот эмеспи? Тийген жери тилинин жара болот эмеспи? Бир жамандын кесири миңге тиет эмес. Бир жамандын кесири миңге тиет. Ошол паракор уурлардын кесири тийип өлкөбүз тынчыбай жатат. Өзгөчө алардын кыңыры иштери ачылып баштагандан кийин. Анткени бу кыңыр иштердин ачылышы токтобойт ачык айтайын. Жалаң эле азыркы экиче эмес. Дагы бир далай лөктүн иштери чыгат. Анткени Кудай бар да. Кыңыр иш 40 жылда чыгат деген кыргыздын сөзү бар. Бирок Кудайга шүгүр, мына 7 жыл өтпөй чыкмактыгыр далилдери чыгып атат, күбөлөрү чыгып атат. Бирок Кыргызстанда тынчыбай атат. Эмнеге? Мына мисалы 2-3 айдан бери жогорку кеңешти алсак, арабызда депутат отурат. Ызычу токтобойт да. Комиссиянын аркасынан комиссия түзүлөт. Ызычу токтобойт. Мына ураган боюнтта Атамбаевдин алтын каухарлары болгон. Атамбаевдин Кипрде акчасы бар. Атамбаевдин аялынын эсебинде акча 11 жылдан кийин эле пайда болгон деген ушактар парламенттин трибунасынан сүйлөнүп атат токтобойт. Мен деле депутат болгом. Болгондо дагы Айтматов менен, Усубалиев менен, Марсалиев менен, Бекмат Осмоновтор менен депутат болгон. Мындай пластиктарга барчу эмес биздин парламент. Ачык айтайын, жогорку кеңеш барган сайын мыйзам чыгаруучу жайдан ушак чыгаруучу жайга айланып барды. Мыйзам чыгаруучу жайдан ушак чыгаруучу жай. Эми ачык айтайын, урматтуу мекендештерим, депутаттар чындыкты билгиси келсе, ошол эле ураган боюнт боюнча 2 айдын ичинде эмне боюнтко Гонконгко барып келе албайбы же Стамбулга? Тайрандап барбаган жерлери калган жок. Вена, Венеция, Америка, ошол эле Турцияга дайыма барып эсе алат. Булардын эмне акчасы жокпу деп ойлосоң, депутаттын көбү чириген бай. Миллионер эмес, арасында миллиардерлер бар. Эми билетке акчасы жок болсо мен берейин. Мен берейин.
Элди чүзү чугулбай мындай ушак таратканды токтотуп айланайындар. Чындыкты айткыла. Чындыктан эч качан Атамбаев коркпойт. Таянганы болгону чындык менен эл ишенгени Кудай. Мына жалаң эле Гонконг менен Стамбулга эмес, Кипрге да акча алып билет алып берейин. Доверенность да берейин. Кипрде Атамбаевдин акчасы болсо депутаттар бөлүп алгыла. Мен мындай да чындыгында өздөрү деле баардыгы калп экенин билет татынакай. Керек болсо айрымдарынын өздөрүнүн ошол эле Кипрде эсептери бар. Татынакай билет. Бирок буларга ушу чыгуу керек да. Кыргызстан окулдап сокулдап турганы керек. Күчү жок бийлик керек. Тайраңдап анан кийин жүрүшүндө бар. Устукандап бөлүп Кыргызстанды. Мына өткөн аптада депутат Бакыт Төрөбаев өзүнүн кесептештерине кайрылып айтты, тарап эле кетпейликпи деп. Тарап эле кетпейлик деп айтты. Алго мына мародёр акесине ичи күйүп, күйүп пышып жардам берейин деп сүйлөдү. А бирок мен анын сунушун колдо этилем да ачык айтайын. Мен анын сунушун колдо этилем. Ушундай депутаттарга да кайрылат этилем да. Урматтуу депутаттар, карга карганын көзүн эч качан чукубайт. Карга карганын көзүн эч качан чукубайт. Эми эл бузарларды, мародёрлорду тайраңдатып коюп, эми балыктай болуп тымпыйып карап отурганча, анда тарап эле кетпейсиңерби? Бакыт Төрөбаевди колдоп. Же болбосо мыйзамды сыйлап, өлкөнүн тагдырын ойлоп, эл үчүн иштеш керек. Оюндарды токтотуп, иштеш керек. Ушак чыгарбай, мыйзам чыгарып иштеш керек. Кудайдан коркуш керек. Кудайдан коркуш керек. Анан мындай да депутаттарга чындык кереги жок болсо, элибизге чындык керек. Депутаттарга тынчтык керек жок болсо, элибизге тынчтык керек. Ошондуктан мен ойлоп турам мындай оюндарды токтотуш керек. Урматтуу мекендештер, албетте ал ушактарды, каптарды таратканга башка мамлекеттерден маяны алган, акча алган НПО-лор жана маалымат каражаттары да чоң салым кошуп жатат. Мына өзгөчө азаттык деген ыйык атты жамынып алып, Америка Конгрессы тарабынан каржыланган Радио Свободанын Кыргызстандагы филиалы өзгөчө жан талашып атат да. Ушу мен жөнүндө ушак таратып, Кыргызстан жөнүндө ушак таратып, өзгөчө жан талашып атат. Анткени ушу Америкадан Конгресстен алган акчасын акташ керек да булар. Акташ керек. АКШ-нын мага таарын үчүн мен татынакай билем. Барыңар билесиңер. АКШ-нын мага таарынганы демократия эмес, же башка бирден эмес. Мына аскердик базасын чыгарганыма таарынат. Болгону ушул. Эч кандай демократия жөнүндө сөз жок аякта. Аэропорт Манастан Американын базасы чыгарылды. Ошондон баштап мына асылган асылган. Мына өткөн жолу госсекретарь Керри келди Кыргызстанга, Джон Керри. Мен отурганда айттым, эй, урматтуу Джон Керри, сиз адам катары мындай жакшынакай акылдуу адам экенсиз. Мына ушу Азимжан Аскаровду эле какылдап атасыңар бардык жерде тиги бу деп. Биринчиден Азимжан Аскаровду соттоп атканда, өкүмдөрдү чыгарып атканда ал кезекте ушул жерде убактылуу президент Отунбаева болгон. Ушу өкүмдөрдүн баары чыккандан кийин Отунбаевага өзүңөр премия бербедиңер. Элдин укуктарын, адамдын укуктарын коргойт тигиби деп сөздөрдү сүйлөп. Анан кийин Атамбаев силердин аскердик базаны чыгаргандан кийин эле чочуп ойгонуп, Аскаровду эстеп, Батыровду эстеп мындай эки жүздүүлүктү койбойсуңар го, уят эмеспи деп айттым, ачык айтайын. Ал киши жарыктык эмнелерин билбей калды, өзү уялып.
Özü yalp et. Anken ağa bu malumattın varın bizdeki den ağa. Amerika'nın akçasını alganlar. Özökten çıkan ört jaman degenler. Kaptın barın jasıp atat, körüp atasın. Bakıldap, kakıldap. Мына азыркы Американын жаңы президенти Дональд Трамп Америка саясатындагы эки жүздүүлүк жөнүндө абдан сонун айтып атат да. Мазесин чыгарып сонун айтып атат. Мен толук бойдон колдойм. Бирок бул президент Трамптагы бул иш таягына чейин чыгара алабы? Ким билет. Ошондуктан биз да аларды карабай эле менимче өзүбүз мындай öz üstüne üstü kocayın bolup, öz üstüne üstü, öz üstü tertipte karma varsak, camandın üyün, konuk başkarat deyin söz var. Başka memlekette napça alıp, gün etin hoşuları kışta batsak, Kırgızstan'da bir balaklayın deyinde, bunlar bizke, bizim mekendeşemiz, onlar konuktan da caman. Açık ayıttayım. Anan kiyim bunda da Atambayev boyunca bir ilin çek bolsa. Kap kaçan dene Radyo Svoboda'ya verilmek. Radyo Svoboda'nın arkasında Amerika koşmak istatları. Şu Amerika'nın sıravusu eşek takılıp yürüt desin. Bir ilin çek bolsa Atambayev senin de. Kap kaçan gelmek çıkmak. Bazı aydalganda da çıkmak. Ayda elekte de çıkaram degen de çıkmak şunun var. Onun barı kalp. Anan canavar radyo svoboda. Ona biz de azattık da camını olan. Bunu bir bitesin. Yani. Tatına kay bileti. Tatına kay bileti. Bırak prezident yönünde uşak tarat çıkarak. Yemine gel. Onda ya da prezidentke eldin işenimi geçse. Anda birlikmenin eldin ortasında kayradan. Akayev, Bakiyev kezinde caraka getir. Memleket alsıray. Mamleket okusa okup okup baştay. Oşanduktan buna tışkı ayrım güçlerden cana bizdeki canağı satkınlardan ne gizgi mişeni Atambayev'ta. Prezident. Kırgızstan'ın prezident. Prezidentti aksatsa Kırgızstan bütün bölgeden aksaydı. Anan bayakıyla maradyorlar bir bale olsa çöntöktör ne o tepte oltura. Kuzgunday olup çok olmadık görü tasın. Эми мындай да айтпат эле мунун баарын, бирок мына убагында айтпасаң сөздүн атасы өлөт деген сөз бар. Силерге айтпасам кимге айтам? Урматтуу мекендештер. Радио Свободага айтам, Сыровага айтам. Силерге айтпасам кимге айтам? Мына урматтуу менин мекендештерим. Бүгүн 6 март. 6 март. Мына бир айдан кийин апрель революциясынын мына 7-нчи жылдыгын белгилейбиз. Эми ошол 7-нчи апрелде ошол Алатау аянтында жарадар болгон өлгөн жигиттерибиз убактылуу өкмөт милиционер болсун деп өлдү. Убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү чеген бай болсун деп канын төктү. Cem maracarlar balık, maracarlar da başkarıp, eldi tanıp, cırgasın. Uçlar, sasık sayısatçılar da. Hoşun için öldü mü bizden balık? Emi, buna, hoşu carakat algan balıklar cırı. Surak olan da hoşu carakat algan, tiri algan, kuday saktak kovaman cigitlerden. Сурагыла жетим калган балдардан. Ыйлап атып көзү сокур болгон энелерден сурагыла. Бул убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү чиген бай болсун деп өлдү деп. Кудайдан коркуш керек, урматтуу кыргыз элим. Калыс сөз. Калыс сөзүн айтпаса карыядан не пайда деген бар? Ушул жерде отурган мына Кеңеш байкемде айттым. Кудай кишине кудайдан коркуп, чындыкты чындык, акты ак, караны кара деп айткылады. Парламент балык болуп отурса. Айтыш керек.
Mına bağını karasam bir saytlardan, internetten. Atambayev, Atamekenden kolundu tart dep özün kötürüp aldı. Hey. Emi bizdin Atamekenimiz Kırgızstan. Bizdin Atamekenimiz, menin Atamekenim Kırgızstan. Emi oşol 7 aprelde bizdin ölgön baldarıbız, jigitterimiz. Kan tökötti, tökkön jigitterimiz. Uşu sasıgan partiya üçün kan töktü desiñer, öl desiñer. Atamekenin üçün ölgön. Bir partiya üçün emes. Atamekenimiz Kırgızstan. Ata jurtubuz üçün. Anan keyin bularda karasam kırgızdın ıyık sözlerinden mençikteştirip bunday çöntögüne salgılgısı vardı. Atamekenden kolunda öy siler marajörler atamekeninizden kolunu tarttılar. Anan bu partiyaga el arasında ana ubağında barbız sıylagan partiya boldu. Men kerek bolsa mına SDPK'na da koşu alacağı da sırangam özüm yetekçilerine. Uvağında kollarını birlik menen akça tüşelegindi. Birlik menen akça dalay adamdı caylagan. Buna uvağında dürkürügan partiyanın hazır açık aytayan elden arasında atı başkaça. Atı başkaça. Oşo partiyanın başçısına yaraşa da atı. Anan Kırgız'ın sözü var. Eşe ne kanday olsa derviş hoşundayız degen. Daha bir söz nesketip ete. Uğuru toygonca jeyt, ölörçü karganat. Ölörçü karganat. Urmattı menin tuğandarın. Bulardın kılığın videoya tartsan dağı. Bu menim esmin. Bu kurda menikim esteb aytadı. Videoya tartsan da. Bilemiz ki. Kolundan armasan bu kolda menikim esteb çıkar. Anan uşunda beti joktur, uyatı joktur. Kimi kılgan işin moynuna alıp elden geçirip sırat deysiñer. Komissiyalarda tüzüp bakıldaşıp uyat. Uyat. Mına men 10-cu yılı deputat bolgon bir kança gün premier-minister bolmuş. Özüm gördüm uşul okuyalı. Anan urmattuu mekendeştir. Men açık aytayın. Bir toğu sıradı da emnege uşul jıldın atı iman jılıdır. Antkeni men bul attı bul jılga bekert kılgan jokpun. Men prezident bolup iştep atkan akıркы jıl dep oylogom. Kanday kılsam eng negizgi masele emne dep. Eng negizgi masele iman. İmandılık en negizgi mesele. Ana kırgızda hazır tuğanı bir jamandıkta tuş kelse, ya bir jaman iş kılsa, sayasatçı emes, mına öz balasın zorduktagan pedofil üçün de çıkıp atat tuğanda. Bolş, uya, bul imandın kaçkanı. İmansızlar bizdi bakıldap televizyondan akıl üretip atat. İmandılık biz neleske hazır barınan gerek. Menim nege bul jılды iman jılы деп атын койгом? Анткени Кудайдан тилеген о Кудай, ушу жылы могу кайран элебиз имансыздардан, имансыздардан сасык саясатчылардан кутулса экен. Элибизге кайрадан мына мурунку баалдыктар келип, элибиз накта мына тарыхын эстесе Dilteygen kaganattı tüskön. Şiberden Kaspi'ye çeyin, Hazar Denizinden çeyin eldi başkargan Kırgız eli buna Abuke göveştörgü başkarp başkide göçtü. Bilesiniz, Manas Atavuz gözetöründü Kanike Epavuz'ta kaçırgan. Lay, men ötkönden giyin, Moğollar seni cep koyut. Albette al yerde Talassağa jer bolboyt, keng talassağa el bolboyt dep aytıp atat. Ana Manastın epasında. Bul menin sözüm emes, Manas atanın sözü. Birok bul söz Kırgızdın sayasatçılarına, büt regiondun sayasatçılarına arnalgan bolçu. Oşondo ele.
Al kişi oşandı ne bilgen, öte öğrenmenin o kuzgunlar gelip törülünerek babamıza çok kılattı. Oşandıktan bunu toktatı olup, ona imandılıkçılı uşu sarsık sarsatçılardan, kuzgunlardan kutlu olup. Men oşan için adı otam, men özüm menin alı geteyim dep çoğular. Анткени Кыргызстанды таза адамдар башкарышы керек. Кыргыз элин таза адамдар акылга үйрөтүш керек. Эми эмнелерден Кудай тилегибизди уксак. Бирок өзүбүздө кыймылдап алсак болбойт. А Кудай деп жата берсек болбойт. Урматтуу менин мекендештер. А пайгамбардын бир хадиси бар. Bir Arap komşular geliyor ettir değil mi? Rumatlı peygamberim. Ben şu Allah-u Teala'ya isenem. Tövümdü de baylamakım dedi de. Ama Allah-u Teala saktat verir. Anam Muhammed peygamber ayıttır. Seni mi Allah-u Teala'ya isengenin yakışı bırak tövümdü baylamdır dedi. Değil mi? O tövüm olu tekesi olu başkası olu evirde baylamdır şükür. Kudaydın işi başka çıkıyor. Анын иши жетиштүү да. Эми урматтуу менин мекендештерим, эмнеде элем тарым багыла, ушундай салтанаттуу күнү албетте башка бир нерселерди айтсам болмок. Бирок убагында айтпасаң сөз атасы өлөт деген бар. Ачык айтайын анын ичине, мына менин башыман көп нерсе өттү. Убагында мени шыбап атып 95 yılı apam ötüp etken kaygırıp. Ötken yılı buna baykem dışarı atıp, baykem ötüp etti kaygırıp. Bir yıldan beri buna tüvülük canım uğur batı. Mendele bilesin el sintabırda, Argüs'te var. Dağı rahmat kayra cennetti, var işin vardır. Эми бирок мындай да урматтуу менин мекендештерим, бүгүнкү салтанаттын катышуучулары кыргыздарда бетеге кетип бел калат, бектер кетип бел калат деген бар. Бектин баары кетет. Мен деле мына 9 ай калды болгону. Мына президент да болбойм, премьер да болбойм, спикер да болбойм, бирок ачык айтайын. Мен сөзүмдү дайыма айтып турам. Мен сөзүмдү о бузукуларга дайыма айтып турам да чыгайтам. Эл мени колдойт. Эл мени колдойт. Ушуга ушундай эле Кудай буйруп, Кудай акылымды даштырбай, ушу жолдон тайытпай түз кете берсем албетте элге мен ишенгеним, таянганым мелим ачык айтайын. Элим. Анан айтып атпайбы Атамбаевке кол тийбестик керек деп. Эй, могулдардын баары жашынып жүргөндө. Менин приемныйымда форумда отурганда Атамбаев жалгыз эле жүрүп чыгатпы. Кийин деле коркпойм мен. Мен мындайдын далайын көргөм. 60га чыктым, Кудайга шүгүр. Анан бул күндөр да өтөт да. Барган сайын Кыргызстандын өлкөнүн иши оңолот. Анткени эч ким кыргыз көчүн туура жолунан бура албайт. Эч ким бура албайт. Ит үрө берет. Керебен жүрө берет. Ит жүрө берет, кыргыз керебени жүрө берет. Эң негизгиси элибиз аман болсун. Элдин өзөгү болгон сиздер аман эсен болгула. Ошондуктан дагы бир жолу баарыңыздарды мамлекеттик сыйлык менен элибиздин атынан, журтубуздун атынан куттуктайм. Баарыңыздарга чың ден соолук. Uzun ömür kalayım. Aman esen bolunuzlar, bakta bolunuzlar. Beni olsa seni kapsıra bakarım.